Үйдөгү кызматты алыңыз эми, таксыр. Ушул күнгө чейин аялдар кызматты кылды. Бир кызматты бир жумага албайсызбы, кандай дейсиз? Күлөсүңөр го эми. Шыпыргыны алыңыз, таксыр, тряпканы алыңыз, бир идишти бир алыңыз, бир картошкалар, бычактардын баардыгын бир алыңыз, бир кир жууган, төшөк салганда бир алыңыз, таксыр. Бир жумага эле алыңызчы, бир жумага. Аялыңыз сизге 7 жыл кызмат кылды, сиз бир жумага алың, бир эркектигиңизди көрсөтүң бир. Мен ачык айтып коеюн, өтө шүгүрдүү болуп каласыз да, точный айтам. Бир жума эле алыңыз аялыңыздын кылган кызматыңыздын, апаңыздын эми айтпай эле коеюн эми. Ошондо билебиз биз, эркектер. Үйдөгү бир жума кызматы баары албайсыңар, билем го. Просто айтып атам да, мындай кылыпчы. Канча айтсам деле албайсыңар го. Бирок эгерде сиз аялыңыздын канчалык кызматын билгиңиз келсе, бир жума алып көрүң.